Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Мына кече Ош ноокат жолу боюнча сөз болду эле. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев бир ай 12 күн убакытын кабыл берди. Мына буюрса жолдун 46 чакырымынан асфальт төшөө иштери башталды. Аны асфальт төшөлөдү. Жолдун калыңы, сапаты да жакшы экен мына. 7 метр, 7 сантиметр, анан жалпы 15 сантиметр болот экен, эки катмарда болот. Мына буюрса иш бүтүп атат. Жолчуларга өнөкөт адамдар мына чай ичип болгула деп барыш. Адамдардан айланса болобу? Жолчуларга жолдон жөн өтүп бараткан жаран ондой ондой иштеп барып жатат.